Даават ким алып келген биздин Кыргызстанга, ким билет ушуну? Сиражин дамла, Абдулла шейх же бизди Кыргызстанга Абдусаттар дамбылды алып келген. Абдусаттар дамланы билет. Ошол кишинин убагында уруксат берилген. Ошол кишинин убагында азыркы муфтийибиз бар го, ошолор ошондо барышкан. Ондо Сираждан ошондон кийин кеткен. Муну көбү билбейт да. Даават өздөрүнө менчик кылып алган. Эң чоң дааватчы Абдусаттар дамла болгон. Өзү барып көрүп келип, амалы туура экен деп багыт берип, анан уруксат берилген. Урматтуу бир тууганым, Абдусаттар дамланын убагында келген, азирети муфтийдин. Азыркы дааваттын тартибин чыкканына 100 жылдын тегерегинде эле болду. Мурда жок эле андай нерсе. Бирок ушундай тартип чыкканда, урматтуу бир тууганым, адамдарда ааламдашуу деген проблема пайда болду. Азыр аулама деп коет. Ааламдашуу заманында адам адам менен байланыш үзүлүп калды, только радио, телевизор, гезит болуп калды да. Ошондо адам менен болгон байланышты жарыкка качан чыгарабыз деп, ошол арбаптар ушуну ойлоп чыгарышып, ойлоп чыгарганда кандай ижтихад кылып, болбосо түбү Куранда, сүннөтү бар маселе. Келгиле, элди кыдырып айтайлык, пайгамбар кыдырып айткан экен, адамдар мындай бир тирүү, живой мындай бир контакт болсун деп, эшикти кылдатып барып, ошол даават деген нерсе, урматтуу бир тууганым, бизге келип атат. Туура, дааватчынын кемчилиги бар. Дааватчынын кемчилиги море. Кемчилик кимде жок? Өлүп калган бирөөдө жок. Жатат, өлүп калды, болду, аны курут жеп атат же башка же бейиште жатат ырахатта. Кемчилик келсе, сен оңдо аны, туурала, бирок аны катага чыгарба деген маселе. Урматтуу бир тууганым, мен өзүм кечээ Пакистанга барып келдим. Бул экинчи жолу барышым. Дааватка чыгып, көрүп, изилдеп, эң чоңдору менен сүйлөшүп, Маулина Саат менен сүйлөшкөм, шейх Умар менен сүйлөштүм, Франциянын амири Юнус менен сүйлөштүм, шейх Макки Фарук менен сүйлөштүм. Алар менен катташып турам азыркыга чейин. Урматтуу бир тууганым, биз окуп аткан китептеги илимден бир карыш нары бери кеткен жери жок да. Болгону диндин камы деп. Дагы бир суроо берем: Бишкекке ушактан алып барган молдонун баарын алып барып жайган ким биринчи иретте? Молдо Сабыр. Ушуну көбү билбейт. Баардыгы кыйын болуп, молдо Сабырга акыл үйрөткүсү келе берет. Молдо Сабыр алып барган, эки эжекени алып барган Баткенден. Биз көргөндө алар цирк көргөндөй болот элек. Бишкекте жоолукчан жок болчу, Бишкекте ыштанчан бирөө болбойт эле. Бир күнү эле карадык, тоту кушта экөө барып калдык. Кызыл ыштан, сары көйнөк, эми Баткендин кийими кадимкидей, жоолугу башкача. Көчөдө кетип атсак, экөө кетип атат. Биз көрүп таза таң калып, булар кимдер экен? Көрсө, алып барган устаза эжекелер экен. Ошо Бишкекке ыштан кийгизгенди, жоолук салганды силердин кыздарыңар үйрөттү. Бүт молдонун баарын алып барып, ошо Чүйгө чачып берген молдо Сабыр болду.